Ассаламу алейкум, туугандар! Мына ушул метро Таганский офисте авиабилеттерди Кыргызстанга жана Кыргызстандан бул жака абдан арзан алсаңыздар болот жана билеттерди биз метрого чейин бекер жеткирип берүү кызматы болгон. Бул офисте андан бөлөк визитка, плакат, флаер эң арзан баада жасатып алсаңыздар болот. Биздин дарек: метро Таганская, Верхняя Радищевская, дом 9, строение 4. Билеттер боюнча ушул офиске кайрылыңыздар. Телефондору болсо видеонун ылдый жагында. Ассаламу алейкум, жердештер! Мага сиздер үчүн ушул кыргыздардын Керемет стиль магазини, Москвада жалгыз магазин, кыргыздардын жаңы стилдеги, жаңы баалуулуктар менен тигилген кийимдер, чапандар, калпактар, жоолуктар, үйлөнгөндөр үчүн, кыз узатуу үчүн кийимдер тигилет жана каалагандай көйнөк заказ берсеңиздер болот: чыптама, калпак, жоолук, ошол эле бозо, тан, максым, чалап, Кыргызстандын суусундуктары, сувенирлерин ушул магазинден алсаңыздар болот. Саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер, кыргыз мекендештер! Моли салонуна кош келиңиздер. Биздин салондо сулуулук боюнча мыкты сервис, макияж, прическа, окрашивание, кератин, бүт услугалар бар сиздер үчүн. Келип, биздин салонго сулуулук кетиңиздер. Ассаламу алейкум! Азыр биз кыргыздардын тамак аш дүкөнүндө турабыз. Бул дүкөн кыргыздардын чучук, эт, май, бал, кымыз, шоро, ошондой эле кесме жана бөлөк сухофрукты, баардыгы бар экен. Ушул жерден келип алсаңыздар болот. Бул магазиндин дареги: метро Белорусская, улица Площадь Тверская застава, дом 3. Телефондорун болсо видеонун ылдый жагынан көрсөңүздөр болот. Магазин без выходных күндө иштейт, саат 9га чейин. Каалаган учурда келип, ушул жерден Кыргызстандын эмнеси жакса, ошону өзүңүздөргө алып барып тамактансаңыздар болот. Ассаламу алейкум, Москва шаарындагы мекендештер! Мен врач стоматолог Хасенов Бекзат. Тиш боюнча баардык кызматты кылам. Тиштериңиздерди арзан, сапаттуу, оорутпай, тез арада дарылап берем. Биздин адрес: метро Новослободская, улица Чиянова, 18А. Ар дайым жылмайып жүрөбүздөр. Ассаламу алейкум, кыргыз бир туугандар! Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, ушундай жакшы кинотеатр ачылды Дмитровский шоссе 56да. Бул жакта жалаң гана Кыргызстандан чыккан жакшы, бөлөк жака чыга элек, Кыргызстандын прокатында жүрүп аткан кинолор көрсөтүлөт жана ошол кинолорду өзүңүздөр көрүп, өзүңүздөрдүн көңүлүңүздөрдү ачып, ошондой эле Кыргызстандын кино индустриясына дагы өзүңүздөрдүн салымыңыздарды кошуп кетиңиздер. Биз сиздерди ушул кинотеатрда күтөбүз. Ассаламу алейкум! Мына дагы бир жакшы жаңылык: кыргыздар ушундай чакан 8 бөлмөлүү өздөрүнө мейманкана ачкан экен. Бул жакта бөлөк жактыкындай оорчулуктар жок, регистрация аркы беркини сурабайт. Анын үстүнө дагы 12де кирип, 12де чык деген условия жок. Мобильный тарифтер да бар: ночь, сутка, каалаган учурда, может, день, каалагандай дагы алсаңыздар болот. Ошондуктан ар бир комнатада өзүнүн баардык условиясы түзүлгөн: туалет, ванна, душ баары комнатанын ичинде. Ошондой эле биякта өзүнүн бары да бар, тамак иче турган жери да бар жана спиртнойдон бөлөк нерсенин баарын алып ичип жесе болот. Ошондуктан ушул гостиницага, мейманканага келип, Кыргызстандан келип каласызбы, Америкадан келип каласызбы, ушул жака келсеңиздер, сиздердин капчыгыңар бир топ эле үнөм жана эконом болот. Биз ушул дарек: метро Петровская Разумовская же Верхний Лихоборы, Дмитровский шоссе 56. Телефондорду болсо алдынан көрсөңүздөр болот. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биз Москвада мекендештерге ушундай турмуш тиричиликке керектүү буюмдарды сатып жеткирүү кызматын көрсөтүп атабыз. Үйгө керектүү ашканага өзгөчө. Манты казан, казан, кастрюль, бүт баары бар, чайник дегендей. Анан Кыргызстандан келген суусундуктарыбыз бар: максым шору, тагы чий курут, өзгөн күрүч. Албетте, андан сырткары жер төшөктөрүбүз бар, аябай сонун жер төшөктөрүбүз, колдон жасалган матрас, анан жаш балдарга бешиктерибиз бар. Буюрса, кызматтабыз, жеткирип берүү кызматыбыз бар. Ишиңиздерге ийгилик! Урматтуу мекендештер, сиздерди чет тил окуу борбору тез аранын ичинде тил үйрөнүүгө чакырат. Англис тилин, орус тилин, корей тилин жана түрк тилин тез аранын ичинде үйрөнөм десеңиздер, биздин окуу борборго келиңиздер. Мына ошентип Москвада азыркы учурда Шоро компаниясы, Жалал Абад компаниясы жана Алайкул Курут компаниясы кыргыздын нукура суусундуктарын Москвага алып келип жатат. Ошол алып келип жаткан жигиттерге да ыраазычылык. Азыркы учурда ар бир Москва жашоосуна кыргыздардын ушул суусундуктар жеткиликтүү болуп калды. Кыргыздардын чайканаларынан, өзбектердин чайканаларынан жана ошондой эле Манас кинотеатрынан, кыргыздардын Белорусскийде магазининен жана Таганскийде магазининен жакшы баада алсаңыздар болот. Баардыгы сиздер үчүн. Өзүбүздүн өндүрүүчүлөрдү колдойлу жана жалаң гана өзүбүздүн суусундуктарды ичели. Баарыбызга ийгилик! Оптом заказ боюнча дагы видеонун алдындагы жазуу болот. Дареги ал эми розница боюнча дагы ар бир магазинди жазганга аракет кылабыз. Ассаламу алейкум. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биздин KG Clinic көп тармактуу медициналык борбор болуп саналат. Терапия, хирургия, кардиология, гинекология, эндокринология, стоматология, урология деген азырынча медицинанын тармактары боюнча кабыл алып жатабыз. Келиңиздер, дарыланып кетиңиздер.